Ассаламу алейкум, туугандар! Бүгүн 29-март 2022-жыл, Ысык Көл области, Каракол шаары, Славянский базардагы жайгашкан материал саткан, стройматериал саткан магазинге келдик. Биз силердин суроолоруңар боюнча стройматериалдарды баасын билгени онлайн Ысык Көл ютуб каналына катталганды жана лайк басканды унутпаңыздар. Андан эмесе жүрүп эле кеттик эле. Биякта мына бүт материал бар экен. Бүгүн мага жардам берген ошо бияктын ээси Ыскак байке жардам бермек болчу. Ассаламу алейкум, Ыскак байке! Чекесинен баштай берели анда. Бул эшиктер канчадан, Ыскак байке? Бул эшиктер 5000 сомдон. Бүт обналичкасы менен, бүт размери менен, полный баары бар. 5 комнатный эшиктер. 5000 сом, э? Бул Кыргызстандан эле чыгат да? Жок, Россиядан. А, Россиядан келеби, э? Размери канча булардын? Размери, полный размери бар, 90дон 60ка чейин. Булар деген кичинекейирээктер окшойт, э? Туурасы кичинекей болот, туурасы 90дон баштап 60 сантиметрге чейин туурасы. Бул 80диктер го, э, анда, э? Булардын баасы канча, 80диктердин? Булардын баары, бүт баары эле 5000 сомдон. Булар да 5000 сомдон, э? Жакшы. А бул утеплительдер канча, пеноплекстер? Двойкасы бул 130 сом бир штугу. Бир штугу 130 сом, э? 60ка 1,20. 60ка 1,20 дейт, 130 сом экен, урматтуу туугандар. Биякта эмнелер бар? Обналичка, эшиктин обналичкалары. Эшиктин обналичкалары, э? ОСБ бар, российский, 0,9дук, 900 сом баасы. 900 сом, э? Мунун размери канча? 1,22, 2,44 узуну. 1,22, 2,44. Базальт, орустардыкы. Базальт, э? Россия. Российский базальт, 100дүк плотностька чейин бар, 40, 30унчу плотностьтан баштап 100дүк плотностька чейин бар. Баасы канча? Эң арзаны 1550 сом, андан кийин эң кымбаты 2200 сом 100дүк плотность менен. Ортодо дагы немелери бар. А могу 0,6лык ОСБ тоже эле, 0,6лык эле, тоже размери бирдей эле, 850 сом баасы. Баасы 850 сом, э? Так, ну ДСП полго. Полго, э? Полго. Калың экен бул, э, өзү, э? Мына, туугандар, калың экен. Сантиметровый. Туурасы 1,75, узуну 3,5 метр. 3,5 метр, э? Баасы 2650дөн. Булардын баасынан баарынан түшкөнгө скидка бар, баарынан. Скидка бар, э? Могу экинчи этаждын ступенькаларынын немелери, жээктери, балясиналары 200 сомдон. Буларда да скидка бар. Могу буттар национальный 19 долларга. Булардын баасы канча бирөө? Булардын баасы могул 450 сомдугу бар, 400 сомдугу бар, 500 сомдугу бар. Баарынан скидка бар. Могул ошол жанагы экинчи этаждын ступенькага пол астына койчу. Бир ступенькасы 900 сом, могу боковой капталы 350 сом. Булардан да скидка бар. Тумбасы 1000 сом, мунусу 200 сом. А могу чоң тумбасы бар, 7500 сом. Жакшы. Бияк эмелер экен, э? Бияк жалаң фанера. Фанералар экен, э? Фанеранын хвойный бар, соснаныкы бар. Биякта бүт размери менен, бүт баалары. Бааларын айтып койсоңуз. 820 сом, бул 820 сом, 1,5га 1,5. Бул 1100 сом, тоже 1,5га 1,5. Бул деген 0,3, бул 0,4, бул 0,6. Калыңыраак, э? 1200 сом. А могул астыңкысы 0,9. 0,9, э? Бул андан калыңыраак экен да, э? Андан калыңыраак. Муну эмнеге колдонсо болот негизи? Мунун көпчүлүгүн столго колдонот. Столго, э? Көпчүлүгүн столго, ушул эми керектүү нерселерге колдонсо болот. Бияк тоже фанера. Фанера бар экен, э? Узун туурасы 1,22, узуну 2,44. Так, могусу 1800 сом, могу 2200 сом, могу 2500 сом. Калгандары калыңдары кымбат. Улам калыңдаган сайын кымбаттай берет турбайбы, э? А могу Уголдар го бияк, э? Угол немелер, обналичка бар бул жерде. Плинтустар бар. Мындай реза көрчү жашачкалар бар. Могулар 15 сом. 15 сомдон, э? Бир штук 15 сом. Булар негизи көп алса түшүп бересиңер да? Конечно, баарынан түшүп беребиз, скидка бар. Канчадан булардын баасы? Плинтустар 140 сомдон. Мындан да скидка бар. А могу калыңыраактарчы? Калыңыраактар 150 сом. 150 сом, э? Жакшы. А бул эшиктер канчадан? Эшиктер 3500 сомдон. Бул эшиктердин баарынан уступка бар. Булардын баары Бишкектен жасалып келинет, баары бүт размери менен. Бүт размериге да заказ алабыз. Заказ алганда 10 күндө келет, 10 күндүн ичинде даяр болот. Заказ алып, анан Бишкекке жиберип турбайсыңар анда, э? Любой размерге заказ бар. Мындан деле скидка бересиңер да, если? Скидка беребиз. Эми биз рейкаларга жеттик окшойт, э? Могу рейка 5ке 5 рейка, метри 60 сом. 5ке 5 рейка. А тетиякта арзандары да бар, 37 сомдон башталат негизи рейка, 37 сомдон 60 сомго чейин метри. Там размерине жараша бүт баары баасы ошол бойдон жүрөт. Бул канчанчы размерде рейка, мисалы үчүн? 5 5. 5 5, э? Мунун метри канчадан? Узуну 6 метр. Так, мунун 60 сомдон метри. Жакшы. А буякта арзаныраактары да бар рейкалардын, э? Бул экөөрдүн арзандары могу Кыргызстандан, бизден чыгып атат могулар. Ушул 5 5 квадрат, баасы 1200 сом. 1200 сом, э? Булар да жакшы эле рейкалар экен да. Ооба, бүт эле жакшы рейка, бүт каалаган размерде тилип беребиз. Калың болсо тилип алсак деле болчу экен, э? Так, а бул жерде эмне? Бул жерде эми разный бой жатат, стропила. Стропила. Биякта штучный эле сатып берет турбайсыңарбы, э? Штучный эле сатып. Мисалы үчүн, могул штук канча болот, байке, стропила? Негизи 700 сом. 700 сом, э? Узундугу канча? 12ге 4 деген стропила, узуну 6 метр. 12ге 4 деген стропила. Мындан да скидка бар. Скидка бар, э? Болсо. Так, эми тети стропиларды тартып келелиби, э? Мына, туугандар, ушул жактан келип стропила, стройматериалдар алсаңар болот экен, скидка бар экен. Так. Так, мунун толщинасы 45. 45. Биягы 20, узуну 6 метр. Баасы 1200 сом. Бирөө 1200 сом, э? Бул Россияныкы, э? Болчу, 1200 сомдон кылып беребиз скидкасы. Булардын деле эмеси бар да, э, размерлери? Размерлери, полный размерлер бар. 10дон баштаган 20га чейин размерлери бар. А могу чостор, обрешетка деп, чос деп айтылат могу. Мунун бир штугу 450 сом. Биягы 12, биягы 2,5. Ушунун тоже 15тиги бар, 550 сом, булардан да скидка бар. Чостордун, э? Чостордун баарынан. Тактай биякта көп эле турбайбы, э, стропила, мына рейка? Каалаган размерде бар. Жакшы. Эми гипсокартондор көрсөк болот да, э? Гипсокартондон канчадан, байкеси? Бул гипсокартон водостойкий, потолочный гипсокартон. Мунун баасы 1520 сом. А ушунун тоже стеновой бар болчу. Стеновой 600 сом да. Мындан да скидка бар баарынан. Кудай буюрса, келет гипсокартондор. Суудан коркпойт турбайбы анда, э? Судан коркпойт. Санузел андай жерге койсо болот экен да. Бул клей го, э? Клей. Бул клей бизден чыгып атат, Балыкчыдан. Балыкчыдан, э? Бул да жакшы клей. Тоже могу да. Мүшөгү канча бул клейдин? Мүшөгү 250 сом. 250 сом, э? Бул дагы клей, э? Бул Ротбанк. Ротбанк, э? Бул да бизден чыгып атат, Кыргызстандан чыгып атат. Кыргызстандан, э? Ооба, 400 сом баасы. Мына, туугандар, бизден уже Кыргызстандан чыгып атыптыр, Балыкчыдан. Могу да бизден чыгат, могу Кыргызстандан. Бул базовый клей деп айтат, жанаг кафель чаптаган. Чаптаганга да. Калган эми уют, основной негизи бүт нерселер эле бар. Баасы канча мунун? 180 сом. 180 сом экен. Мына, туугандар, 180 сом, бизден чыгат экен клей. Бул эшиктериңиз канча? Оймо чийме эшиктер 4200дөн, булардан да скидка бар. 100, 200 сомго чейин скидка алып беребиз. Бул размерлери, полный размерлери бар мунун баарынын. Еще заказдап берсеңер болот ушулардан оймо чиймеден. Мындай кичинекей размерлери деле бар экен да, э? Ооба, кичинекей размерлери. Могулар заказ менен келген, заказ менен кишилер келип алып келет. Кичинекей канча? Баасы 200, 300 сомго ылдыйраак болот беркилерге караганда. Жакшы. Темирлер көрбөйлүбү? Темирлер, могу фронтонго жарачу темирлер бар. Монун биягы 1,20, жок, 1 метр 8 сантиметр, баасы 480 сом. Узуну 2 метр, бир лист. Тоже мунун арзаны бар, 340 сом. Туурасы 90 сантиметр, узуну 2 метр. Бул кичине жукараак экен, э? Кичине жукараак, 0,25. Бул отлив териңер канчадан? Бул отлив тер 250 сомдон тоже. Могу конёк тор 250 сомдон. Могу 6 метровой отлив тер бар, 720 сомдон, булардан да скидка болот. А бул лист канча сом? Бул лист 1800 сом. Бул узун окшойт, э? Бул 4 метрлик лист. 4 метрлик, э? Листтер тетягында, астында. Жакшы. А бул уголок 70 сомдон. Стыковочный уголок бар, 70 сомдон. Ветровик 250 сом. Так, скоба 15 сомдон болуп атат азыр. Штука, э? И толь бар, 500 сом болуп атат толь. Мыктарыңар канчадан? Мыктар 120дан болду. 120дан, э? И мык, шуруп 120дан. Размери мененби, э? Размери менен полный 120 сом. Баары 120 сомдон, э? Кайсы каалаган размер болсо. Листтериңер тиякта турбайбы, э? Листтер тиякта. Көрсөк болобу ушул жакта? Көрсөк болот. Мына, туугандар, ушул жактан алсаңар болот экен. Скидка да бар экен биякта. 6 метрлик окшойт биякта, э? Бүт 6 метрликтер бар, могу 5 метрликтер бар могулар. Могу эң арзан лист, 5 метрлик. Туурасы 80 сантиметр, узуну 5 метр, баасы 1800 сом. Эң арзан лист. 1800 сом экен баасы. 2000 сомдон могу листтер бар. Үйгө, сарайга, сеновал га колдоно берсеңер болот. Булардын неме толщина сы 0,30, баасы 2000 сом, коричневый. Бир лист, э? Сарай парай, сеновал дарга колдонсоңуз. Эң кымбат конкретный листтер бар, могу матовый лар. Матовый лар, э? Матовый лар 3000 сомдон, 6 метр тоже. Бир лист ошондо 3000 сом болуп калат экен да матовый лардыкы, э? Матовый лар. Ал эң калың. А могул листтерчи? Калың экен булар, э? Калың, 6 метрлик тоже. Бул эң калыңы 3720 сом. 3720 сом экен. Көп алсак түшүп бересиңер да мындан бери, э? Конечно, скидка бар. Мына, урматтуу туугандар, биздин каналдын көрөрмандары, бүгүнкү ошо стройматериал менен сиздерди тааныштырып кеттик. Дагы биздин каналга катталып жана комментарий жазып, лайк басканды унутпаңыздар. Сизге чоң рахмат, Ыктыяр байке. Ишиңизге ийгилик.